Саламатсыздарбы, эфирде кабарлардын жыйынтыктоочу чыгарылышы, студияда Самара Ашырбаева. Алгач күндүн негизги темаларынан. Чүйдө суу ташып талааларды каптап жатат. Президент диний ишмерлердин саясатка кийлигишүүсүнө жол бербөө керектигин айтты. Баткендин Аксай айылына суу куруларын тартуу иштери токтоп турат. Болгону бир 45% жумуш аткарылды. Июнь окуясына 6 жыл болду. Бул жылдар аралыгында эмнелер өзгөрдү? Башка оюн чыккандыгына көзүбүз жеткенде анан түңүлгөнбүз биз. Карасуудагы 4 улуттан турган бир үй бүлө. Сага 1000 долларга мына базарда соода кылыш деп орус кудам таң калган да. Чүйдүн Панфилов районунда 50 гектардан ашык жерди суу каптады. Алдын ала маалыматтарга караганда Күрпүлдөк айыл аймагында 9 июнь күнү жерди кайыңды суусунун деңгээли көтөрүлүп, 6 гектар бедени жана 50 гектар жайыт жерлерин суу каптап жатат. Турак үйлөргө зыян болгон эмес, өзгөчө кырдаалдар министрлиги сууга бөгөт коюу иштери жүрүп жатканын билдирди. Ысык Ата районундагы Ак Кудук айыл аймагында суу ашып 13 гектар буудай талаасын, 2 сарайды каптап, 1 электр мамысы кулаган. Нарынды Атбашы районунда да суу деңгээли көтөрүлүп, турак үйлөрдү каптоо коркунучу жаралып жатканын облустук администрация кабарлады. Чүй дарыясында да суу көбөйүп, эл аралык унаа жолду жеп кетүү коркунучу жаралып жатканы айтылууда. Кум төргенинде өндүрүш токтосо, анда иштеген жумушчулар жана алардын үй бүлөлөрү жапырт нааразычылык акциясына чыгышат. Бул тууралуу кенде иштеген кесиптик кошуундун президент, спикер жана премьер-министрге жолдогон ачык катында айтылат. Анда кум төрдү иштетүү боюнча талаш тартыштар соттук териштирүүлөрдөн улам иш токтоп калуу коркунучу турганы, мындай учурда 3000 ашык адам жумушсуз калары белгиленген. Жакында эле айлана чөйрөнү коргоо жана токой чарба агенттиги кум төр оперейтинг компания кенди казууда экологиялык талаптарды бузган арыз менен сотко кайрылып, 15,7 миллиард сом өндүрүп берүүнү суранган. Андан мурдараак сот экотехинспекциянын айлана чөйрөнү коргоо эрежелерин сакталбады деген доосун толук канааттандырып, канадалык компанияны 7 миллиард сом төлөп берүүнү милдеттендирген. Бүгүн Ош жана Жалал-Абад шаарларында орун алган июнь окуясына 6 жыл болду. Мага байланыштуу президент Алмазбек Атамбаев Кыргызстан жарандарына кайрылуу жасады. Өлкө башчынын кайрылуусунда азыркы кезде улутаралык биримдикти бекемдөө боюнча аракеттер көрүлүп жатканын, көптөгөн мекендештер өздөрүнө кыргыз жараны катары сезе баштаганын да белгиленген. Ошондой эле кызыктар күчтөр кандуу жаңжалдарды улуттар аралык алкалакадан баштай турганы айтылып, бул нерсе өтө аялуу экенин унутпоого чакырды. Ар бир жаран өзүнүн сөздөрүнө жасаган ишине жооптуу экенин эскертилди. Акча менен бийлик дегенде баарына даяр сепаратисттер менен улутчулдар араң эле турушкан. Андайлар эл көзүнө баатыр болуп көрүнгүсү келишет. Чынында алар өз элинин душмандарынын тилине кирип, боордошторун өлүмгө түртүшкөн. Апрель революциясынан кийин эркин, көз карандысыз жана күчтүү Кыргызстанга жамандык санаган карасантай күчтөр мына ушундан пайдаланышты. Быйыл мамлекеттик кызматчыларды кыргыз тест программасы боюнча сынактан өткөрүүгө киришебиз. Этностук тегине карабастан көптөгөн мекендештерибиз өздөрүн кыргыз жараны катары сезе баштаганы биз туура жолдо баратканыбызды көрсөтөт. Кыргызстан түштүгүндө өзбек мекендештерибиздин мамлекеттик тилде улам көбүрөөк сүйлөй баштаганын, эл биримдигине карай жолдогу зор жетишкендигибиз катары баалайбыз. Ондогон жылдардан кийин биринчи жолу Ошто кыргыз тили басымдуулук кыла баштады. Өзбек жарандарыбыз кысынбай кыргызча сүйлөп жатат. Мына ушунун өз эле этностор арасындагы маанайды жакшыртып олтурат. 6 жыл аралыгында Кыргызстанда жашап жаткан улуттардын ынтымагы бекемделип, достугу биримдиги күч алды. Ош окуясынын 6 жылдыгына карата энелердин көз жашы мемориалдык комплексине гүл чамбарлар коюлуп, улуттар аралык тынчтыктын, ынтымактын символу болгон тынчтык коңгуроосу кагылды. Бул тууралуу кененирээк алдыдагы сюжетте сөз болот. Гүлчамбар 2010 жылы июнь окуясында каза тапкандардын урматына коюлду. Ош окуясынын 6 жылдыгына карата энелердин көз жашы мемориалдык комплексинде окуядын катышуучулары, курман болгондордун жакындары жана бийлик өкүлдөрү чогулушкан. Эскерүү иш-чарасынан кийин Ош окуясында курман болгондордун үйлөрүнө барып Куран окулду.
2010 жылы жеке кызыкчылыгы бар жактардын сөзүнө кирип, араздашкан эки элдин мамилеси бүгүн мурдагы калыбына келип, ынтымак, рашкердик менен чогуу жашап жаткандыгын бийлик өкүлдөрү белгиледи. Мындан 6 жыл мурун жакындарын жоготуп сыздаган үй бүлөлөр мүмкүндө ош окуясын уюштургандар ким экенин билгенден кийин улуттарга бөлгөн жек көрүү сезими жоголгонун айтат. Өзбек кокуй өлтүрүп койду биздин балдарды деп деген ойдон биз алыстадык. Себеби алардыкы да өлдү. Алардыкы да өлдү, биздики да өлдү. Өзбектөрдүн ортосунан чыкпай эле башка оюн чыккандыгына көзүбүз жеткенде анан түңүлгөнбүз биз. Ооба, орто жолдо бейбечаралар канга акшап калды. Карапайым эл канга акшап калды. Ошону оюнду чыгарган чоңдордун бирөө урунуп берилген жок бул ишке. Бул көп кабаттуу үйдө өзбек, орус, татар улутундагылар жашайт. Алардын балдары да достошуп, кошуналар карым катнашын үзбөй келет. 64 квартира бар да берде. Бардыгыбыз жашайбыз. Өзбек, кыргызды бир бирибизге кирди чыкты. Достор бир биринен достору көп. Ушуна кылып мураса кылып жашайбыз. Шаарыбыздын ар бир тургуну мындай кооголоң болбосо экен деп тилейт. Улуттар арасындагы биримдик мындан ары да күчөшүн каалаган жашоочулар июн окуясы баарыбызга сабак болгонун белгиштеди. Эскерте кетсек, 2013 жылы Кыргыз Республикасында элдин биримдигин, этностор аралык мамилени чыңдоо концепциясы кабыл алынган. Анын негизги максаты этностор аралык ынтымакты камсыз кылуу, элдин биримдигин чыңдоо болуп саналат. Акылбек Розматов, Адина Досунбетова, Азам Бузуриков, ынтымак. Карасууда бир үй бүлө 4 улуттан турат. Кыргыз улутундагы Халиловдордун баласы орус кызына үйлөнсө, бир кызы казак жигитине, экинчиси өзбек улутундагы балага турмушка чыккан. Келиндери менен күйөө балдары салт-санада бир аз айырмачылык болуп, башында кыйналганбыз. Бирок азыр бири-бирибизге түшүнүү менен мамиле жасайбыз дешти. Ар улуттун куралган үй бүлө учурда ынтымактуу жашап келишүүдө. Интернационал бүлөгө биздин чыгармачыл топ конокко барышкан. Үлгүлүү үй бүлөлөрдүн катарын Карасуу районунун жашоочусу Халиковдор толуктайт. Анткени Ашырбек Халиковдун үй бүлөсүндө ар улуттун өкүлдөрү бар. Баласы Саид Ислам Халиков орус улутундагы кызга үйлөнүп, андан бир кыз, үч уулду болгон. Ал эми бир кызы өзбек жигитине турмушка чыккан. Мындан сырткары бир казак күйөө баласы бар. Биз 5 улуттун өкүлү биздин семьябызда бар. Ошондуктан биз айылда бардыгынын урматына сыйына татыктуубуз. Эмнебиз менен урмат сыйына? Биринчибиз ынтымакта жашаганыбыз менен. Анан азыркы күндө динди аябай катуу кармайбыз. Мен өзүм ажы карып келген. Келиним болсо орус болгону менен 5 маал намаз окуйт. Улум дагы 5 маал намаз окушат. Баласы орус кызына үйлөнөм деп атенесин айтып келгенде биринчи каршы чыкканын айтышат. Анткени алардын дини, тили башка болсо кандай болот деп кыжалат болушкан. Бирок орус улутундагы куда-кудагыйы кыргыздын бардык салт-санаасын колдогон. Кыргыздын салты менен келинине калың беребиз дегенде куда-кудагыйым чочуп кеткен деп жылмаюу менен эскерет. Мен мынандай мына калың ушуну силерге беребиз, каалаганыңарды ниет, не надо, зачем вы так это подкуп, не надо деп анан орус кудабыз аябай чочуп анан кийин балдарга чогуу бирге барышып анан мебель, кийим кылганбыз. Ошондо 1000 долларга кийим кылып келгенде кудам таң калган. Эми ушу сен 1000 долларлык кызмат кыла экенсиң, сен актай ала экенсиң, булардын салтын кыла ала экенсиң. Сага 1000 долларга мына базардан соода кылыш деп орус кудам таң калган да. Эми казак күйөө болабыз. Кыргыз биздин салттай эле. Кыргыз менен өзбектин салттары бирдей эле. Эми орус келинимди орус келин алып алып салсаланадан кичине кыйналдык. Тамак аш боюнча эми аларда бош жасайт экен, манты жасайт экен. Ошентип сыйлап бизди неме кылышты? Мейман кылышты. Ашырбек Халиковдун 13 небереси болсо, алардын баары 5 улуттун тилинде сүйлөй билишет. Ошондой эле кыргыздын тамактарын жакшы көрөрүн айтты. Аш, манты. Апаң бул тамактарды жасап бере алабы? Көк кызыл бочка турат. Айнең, тай атаң, чоң ата, чоң энең болуп чогулганда кайсы тилде сүйлөшөсүңөр? Кыргызча. Кайсы музыкаларды уккан жакшы көрөсүң? Кыргызча.
Бул үй-бүлө тилине, динине, улутуна карап бөлбөй, ынтымакты даңызалап турат. Көп улуттуу Кыргызстан дал ушундай жашашы керек деген Аширбек Халеков белгилейт. Эскерте кетсек, Нарыменай өкмөтүндө жалпы 11 улуттун өкүлдөрү жашайт. Асел Бузурманкул кызы Азам Бузуриков, ынтымак. Жума намазды окууга эч кимге тоскоолдук жаралай элек. Мындай пикирде президент Алмазбек Атамбаев дин өкүлдөрүн жана парламент депутатын кабыл алууда билдирди. Тараптар жума намаз маалында түшкү тыныгууну 1 саатка узартуу үчүн эмгек кодексине өзгөртүү киргизүү маселесин талкуулашты. Президент Кыргызстанда эркин дин тутууга чектөө жоктугун, бирок жума намазга барууга тоскоолдук кылуу боюнча бир дагы арыз түшпөгөнүн билдирди. Ошондой эле бардык мамлекеттик жана менчик ишканалардын жетекчилери дин тутуу эркиндигин сактап, жарандардын ибадат кылуусун камсыздоого милдеттүү. Буга чейин Жогорку Кеңеште жума намаз убагында түшкү тыныгууну узартуу сунушу каралып, көпчүлүк ага каршы болгон. Жалилов мыйзам долбоорду колдобогон депутаттарды сындаган билдирүү таратып, коомдо кызуу талкууга алынган. Ош шаарынын Абдыкадыров көчөсүн жарыктандыруу зарыл. Жашоочулар жол чырактардын жоктугунан жолдо жүрүү кыйын болуп жатканын айтышат. Адам өмүрүнө коркунуч жаралган учурлар да катталган. Жолдо жарыктандырып берүүнү суранып, тиешелүү тармактарга бир канча жылдардан бери кайрылып келишет. Алардын маселеси бул жылы чечилеби? Алдыдагы материалда камтылган. Бул Ош шаарынын Абдыкадыров көчөсү. Шаардын ичинде туруп, коммуналдык кызматтардан артта калган. Алардын бири түнкү чырактардын жоктугу. Бул көйгөйдүн айынан жашоочулар кыйынчылык тартып жатканын айтышат. Келет бир убактарда ал жерде жолбоно иттер бар. Ошол окшогондордо жарыкта көрбөй келип канчасы таланды. Эми ал окшогондордо айтып берип чарчадык. Анан түнү базардан келишет. Мисалы биз жолдо ар жерде иштеп жүрөбүз, түнү келебиз. Эми бизго чоңураак мына жаш балдар айрыкча окуучулар, студенттерге түнү келип калат экен, бир жака чыгып таң амал кетишет экен. Ошол убактарда өтө кыйын болуп атат, жарыкчылык жок. Проблемалуу маселе бул. Бул проблемалар көптөн бери чечилбей келип атат. Көп-көп убактардан бери биз кайрылып арыздарды бергенбиз. Бирок эч качан ишке ашпай келип атат. Бул жолдо түнү адам базы чыккан мүмкүнчүлүк жок. Жашоочулар көчөдө түнкү чырактардын жоктугунан адамдардын өмүрүнө коркунуч жаралган учурлар көп болот дешет. Кеч жумуштан кайткан учурда белгисиз адамдардын талаптонууга аракет кылган учурлары да кездешип жатат. Менин эле аялым. Бир убакта бирөөлөр ал жерде камоктун бер жагынан коркутуу пайда болгон. Күнүгө барып күтүп алам. Базардан кеч кайтат, келиндерим бар, кеч кайтат. Анан эртерээк кайтканга эми тиргилий экен, кечигип кетишет. Айрыкча кыштын күнү, азыркы күн узун. Ош шаарынын көчөлөрүндөгү жолдорду жарыктандыруу иши жүрүп жатат. Бирок Абдыкадыров көчөсү алардын катарында жок. Анткени Ош шаарында жарыктандырууга муктаж 160-тан ашуун көчөлөр турат. Абдыкадырова көчөсүнүн ичкери карап, мына бул жаңы түшкөн үйлөргө кеткен көчө ал болбойт быйылкы жылы. Аны кийинки жылдардын пландарына киргизебиз. Себеби биз биринчи освещение жасаарда бардык көчөлөрдүн узунуна, чоңдугуна, кеңдигине, маанисине, канчалык мааниге бардык ошол шарттарын карап туруп анан пландайбыз. Абдыкадыров көчөсүнүн жашоочулары шаар свет ишканасына арыз менен кайрыла электеген мекеменин өкүлү кошумчалады. Анын айтымында бул сыяктуу көчөлөр кийинки жылдын планына киргизилет. Быйыл бөлүнгөн 42 миллион сомдон ашуун каражатка калаанын эл көп жашаган аймагындагы 165 көчө жарыктандырылмакчы. Белгилей кетсек, ушул жумада шаардык кеңештин депутаттары түнкү чырактарды текшерип чыгышкан. Анда эл өкүлдөрү борбордук көчөлөр гана эмес, анклав көчөлөрдү да жарыктандырууну сунушташты. Адина Досунбетова, Мунарбек Арзыбек уулу, ынтымак. Эл аралык миграция уюму 12 июнду жаш балдардын эмгекке тартылуусуна каршы күрөшүү күнү деп белгиледи. Азыркы тапта көптөгөн мамлекеттерде жашы жете элек балдардын кара жумуш кылуусу мыйзамсыз деп эсептелип келет. Балдардын эмгекке тартылуусу дегенде жашы жете элек өспүрүмдөр оор жумуш аткарып, психикалык, моралдык жана физикалык кыйынчылыктарга туш болгону айтылат. Ага катар эле баланын өмүрүнө кооп жаралган учурлар да кездешет. Ошондой эле мектепте билим алуу мүмкүнчүлүгүнөн да ажырап калышуу.
Улуттук статистикалык комитетинин маалыматы боюнча Кыргызстанда кара жумуш кылып жүргөн 358 000 жашы жете элек балдар бар. Алардын айлык маянасы орто эсеп менен 4000 сомду түзөт. Мындан 2 жыл мурун Баткендин Аксай айылына таза суу алып келүү үчүн суу түтүктөрүн орнотуу иштери башталган. Бирок каражат бөлүнбөй калып, курулуш токтоп турат. Бул арада ишти жүргүзгөн компания башында өздөрүнүн эсебинен куруларды тартууну улантып, эми карызга батып калганын билдирип чыгышты. Аксайлыктардын негизги көйгөйлөрүнөн болгон таза суу маселеси тууралуу Баткенден кабарчыбыз сөз кылсын. Аксай айылынын жашоочулары Тажикстандын Шороб шаарына өткөн суу түтүкчөлөрүнөн пайдаланышат. Алда жайкысын күнүсү канда кандайдыр бир себептерден улам токтоп, кышкысын тоңуп калат экен. Айласы кеткен эл бул учурда 3-4 чакырым алыстыктагы дарыядан ташууга аргасыз. Тажикстандын Шороб шаарына өткөн водопровод бар, биздин айылдын арасы менен өткөн. Ошонун менен пайдаланып келе атабыз. Аксай, Капчыгай айылдары үчүн. Айрыкча кыш мезгилде, айрык чилдеде тажик тарап сууну бекитип салат. Анан биз тарткан түтүкчөлөр тоңуп калат. Суу чыкпайт. Экинчиси мына саратанда күн өтө ысыган мезгилде дагы токтотуп салат. Бир ай 40 күнгө чейин суу бербей коет. Биз ошол жылдардан бери шетте жашаган айылдагы тургундар бардыгы суу маселеси боюнча өтө кыйналып келе жатабыз. Суу тажиктерден 1 километр жерден ташычубуз. Челектерибизди, балдарыбызды уруп согуп, челегибизди тебип кечки саат 9-10 арасында сууга барабыз. Аксай айылынын Бакай конушунда ичүүчү суу мындай турсун, сугат суусу да тартыш. Жергиликтүү калк мына ушул сугат суудан ичишет. Бул да бир айда бир жолу берилгендиктен Бакайдын бардык жашоочулары мынтип өз алдынча суу сактагычтарды куруп алышкан. Ичүүсүнө да, эгин тигинине да дал ушул суудан пайдаланышат. Дарыя 3 километр алыстык дарыядан ташып жүрдүк. Машина менен, эшек менен. Ошо суу жок. Азыр ошого кыйналып мынтип абыз куруп алдык. Элдер бүт бар, ушинтип абыз куруп алдык. Бул эми абыз жазда бир тамаркалар менен жерлерге суу койсок бир 10 күнгө жетет. Анан кышта өзүбүз мал ичет. Толбой калган күнү водовоз менен куйдурабыз. Бул көйгөйдү чечүү үчүн 2014 жыл мамлекет тарабынан тендер жарыяланып, жеңип чыккан Үсөн Аман жоопкерчилиги чектелген коому курулуш иштерин баштаган. Суу куруларын орнотуу иштери 2014-2015 жылдар аралыгында жүргүзүлүп, 5 миллион сомдун тегерегинде акча сарпталган. Калган бөлүгү болсо каржы жоктугунан азырынча токтоп турат. Жумушчулар иш акы багында тийбегени үчүн иштебей коюшкан. 15 жылы 3 миллион канча каралганда бардыгы биригип 5 миллион 333 000 акча каралган. Бирок ушул жумуштун азыр аткарылганы болгону бир 45% жумуш аткарылды. Эми акыркы учурларда 15 жылдын октябрь айларында мамлекеттин акча бөлөт, ана бөлөт, мына бөлөт дегенге байланыштуу ишенип сүйлөшүп договор кылганбыз. Биринчи башында 10 000 иштегенбиз, анан кийин ушул объемду иштегенде 15 000 алдык. Бир кидети бир ай бир жарым ай задержка болуп анан төлөгөн, ушинтип өкмөттөн акча жакшы бөлүнбөй эме болуп ошондой болуп ошонун кесепетинен анын өтө кечиге бергенден балдар жумуштан баары эми бала багыш керек да, тиричилик кылыш керек, башка кылыш керек. Жаштар эле, көп жаштар эле, аксакал эле мени менен ушу Исаков Порозбай эле, экөөбүз эле аксакалбыз. Эми балдар чыдабай ушинтип таштап кетти жумушту. Ишти тездетүү үчүн компания айылдагы соодагерлерден курулуш материалдарын мамлекет төлөп берет деп насыя алып алышыптыр. Ошондой эле жумушчуларды тракторлорду карызга иштетишкенин айтышат. Жыйынтыгында жумушта токтоп, аз келгенсип иштегендерден карыз болуп калышкан. Мына жумушчулардан карызыбыз бар. Жумушчулардан экскаватор иштеткенбиз насыя 370 000. Кээ бир бизнесмендерден мына Үсөн Амандын эмеси договору менен 150 канча миңге темир турба алганбыз, российский турбаны. Алар акчасын кыстырды. Кыскасы учурда азыр жалпы мынабы немелерден 1 миллионга жакын карызыбыз бар. Аксай айылындагы таза сууга эмне себептен мамлекеттен каражат бөлүнбөй калган деген суроо менен Баткен облустук курулуш жана коммуникация башкармалыгынын башчысы Марс Калыковго кайрылганбыз. Аталган башкармалыктын башчысы жооп берүүдөн баш тартты. Маалым болгондой, ичүүчү сууга тендердеги келишимге ылайык 13 миллион 726 миң сом бөлүнүш керек болчу. Бүгүнкү күндө келишилген сумманын 8 миллион 393 миңи мамлекеттен берилбей калгандыктан курулуш иштери жүргүзүлбөй жатат. Камчыбек Ходжаев, Жыргал Абдыжалил уулу, Ынтымак, Баткен району.
Чыгарылышыбызды эл аралык жаңылыктар менен улантабыз. Косовода жыл сайын уюштурулуучу ретро унаалар көргөзмөсү болуп өттү. Ага Европанын ар бурчунан классикалык унаа сүйүүчүлөр келип катышкан. Анда өткөн кылымдарга таандык Мустанг, Ягуар сыяктуу автоунаалардын түрлөрү көрсөтүлдү. Саамалык өлкөдө 11-нчи ирет өткөрүлүп жатат. Косоводогу Призрен шаарында жыл сайын өткөрүлүүчү классикалык унаалар көргөзмөсү болуп өттү. Мында өткөн кылымдагы Мустанг, Ягуар, Мерседес сыяктуу унаалардын түрлөрү коюлган. Ретро унааларды көргөзмөгө Европанын булуң бурчунан алып келишти. Мен мында 1952 жылкы Opel Капитан унаамда келдим. Муну кайрадан оңдоп жасалгалы үчүн 3 жыл убакыт сарптаганмын. Бул жерге келип көргөзмөгө катышканыма абдан сыймыктанам. Спайк Торн Улуу Британиядан келди. Ал мында алып келген унаасын 50 жыл мурда сатып алган. Эми ал раритетке айланды. Бул уна 1967 жылкы, аны Британияда иштеп чыгып, Америкага экспорттошчу. Алардын көпчүлүгү сол рулдуу болгон, 2000 данасы гана оң рулдуу чыккан. Көргөзмөгө жергиликтүү тургундар да катышып жатышат. Мен өзүмдүн Ягуар үлгүсүндөгү унаамда келдим. Бизде мындай унаалар аз кездешет. Бул унааны Британиядан сатып алгам. Бул көргөзмө Президент шаарында 11-нчи ирет өтүп жатат. Чыгарылышыбызды спорт жаңылыктары менен улантабыз. Ушул жылы Рио-де-Жанейрода өтүүчү жазгы олимпиадага бокс боюнча жолдомо алуучу акыркы турнирге катышуучу Кыргызстан курама командасы аныкталды. Мелдеш Азербайжан борбору Бакуда 16 июндан 25 июнга чейин өткөрүлөт. Кыргызстанын атынан 49 килограмм салмактан 91 килограмм салмакка чейин 8 салмак категорияда 8 боксу катышат. Азырынча боксчуларыбызда 81 килограмм салмакта Адилбек уулу эркинде болгон бир гана жолдомо бар. Бул турнир спортчуларыбыз үчүн чоң мүмкүнчүлүк. Азыр алар мелдешке кызуу даярдык көрүп, күнүнө 2 мал машыгууларын өткөрүүдө. Бул боксчулар үчүн Кыргызстан Олимпиада Федерациясы 2 миллион сом ажыратты. Эртең 11 июнда футбол боюнча Кыргызстан чемпионатынын кезектеги тур оюндары өткөрүлөт. Турнирдик жадыбалда 23 упай менен 1-чи орунда бараткан Алга, 6 упай менен 5-чи тизмеде бараткан Алатоо коногу болот. Экинчи оюнда 4 упай менен 6-чы орунда келе жаткан Карабалта Ошун Алайын кабыл алат. Үчүнчү беттеште Куршаптын Алдыяры Жалал-Абаддагы Курманбек стадионунда Бишкектин Дордою менен ойнойт. Айта кетсек, бул беттештер бир убакта 18:00 старт алат. Футбол темасын улай. Бүгүн АКШ-да өтүп жаткан футбол боюнча Америка кубогунда С тобундагы командалар 2-чи тур оюндарын өткөрүштү. Бул оюндардын алгачкысында Венесуэла Уругвай менен беттешти. Анда Венесуэла футболчулары 1-0 эсебинде утуп, 2-чи жеңишине жетти. Голду 1-чи бөлүмдүн 36-чы мүнөтүндө дарбазачы орун таштап чыкканын байкаган Гарет Таала ортосунан аба аркылуу берген соккусунан кийин Муслера аран кайтарган топко Рондон 1-чи жетип эсепти ачты. Ал эми Уругвай футболчулары бардык күчү менен чабуулга өткөнү менен эсепти өзгөртө албай, 2-чи ирет жеңилди. Айта кетсек, Уругвай 1-чи турда Мексикадан 3-1 эсебинде утулган эле. 2-чи оюнда Мексика Ямайканы 2-0 утуп, 2-чи жеңишине жетти. Голдорду 1-чи бөлүмдүн 18-чи мүнөтүндө Хавер Эрнандес жана 2-чи бөлүмдүн 81-чи мүнөтүндө Орибе Перальта киргизди. Ушул оюндардан кийин С тобунда 2-чи турда эле чейрек финалчылар аныкталды. Эми кийинки турда 2-2 жеңилген Ямайка менен Уругвай кескелсе, 6-дан упай чогулткан Мексика менен Венесуэла беттешет. Жаңылыктар соңунда. Жаңы Зеландияда пингвинге 3D принтерде жасалма бут коюп беришти. Бейкбакс лакаптуу пингвинден бир буту 2007 жылы торго ууланып калып, катуу жараат алган. Аны көрүп калган туристтер дарылоо борборуна алып барышкан. Дарыгерлер бир бутун кесип салып, ордуна жасалмасын коюп беришти. Жаңы ыкмадагы дарылоо ийгиликтүү болду. Сиздер ушул күнгө алынган кабарлар топтому менен тааныштыңыздар. Ушул жана башка жаңылыктарды ынтымак чекит KG сайтынан окуй аласыздар.
мен сиздер менен коштошом. Алдыда аба ырайы тууралуу маалымат. Саламат алыңыздар. Саламатсыздарбы, 11 июнга алынган аба ырайы менен таанышып алыңыздар. Кыргыз гидрометтин берген маалыматы боюнча эртең жаан-чачын күтүлбөйт. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метрге жетет. Абанын температурасы Чүй облусунда түнкүсүн 18-23 градус, күндүзү 30-35 градус ысык болот. Талас облусунда түнкүсүн 16-21 градус, күндүзү 29-34 градус ысык. Ысык Көл облусунда түнкүсүн 12-17 градус, күндүзү 28 градус 0°C жогору. Нарын облусунда түнкүсүн 13 градус, күндүзү 24-29 градус ысык болушу күтүлүүдө. Баткен облусунда түнкүсүн 16-21 градус, күндүзү 30-35 градус ысык болот. Жалал Абад облусунда түнкүсүн 18-23 градус, күндүзү 37 градус 0°C жогору. Ош облусунда түнкүсүн 18-23 градус, күндүзү 32-37 градус ысык болушу күтүлүүдө. Ош шаарында да жаан-чачын күтүлбөйт. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метрге жетет. Абанын температурасы түнкүсүн 21-23 градус, күндүзү 35-37 градус ысык болот. Борбор калабыз Бишкекте да жаан-чачын күтүлбөйт. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы 4-9 метрге жетет. Абанын температурасы түнкүсүн 21-23 градус, күндүзү 33-35 градус 0°C жогору.